иммунитетти кантип көтөрүү керек деген суроону көп беришет ар жолу ар кандай жоопторду берип келгенмин бул жолу дагы сиздин иммунитетиңиз көтөрүлүшүнө салым кошо ала турган эң жөнөкөй 5 сунушту айтып өтмөкчүмүн алгачкысы ә, стрессти жоюу анткени бул өтө көп оорулардын негизги себептеринин катарына кирип калат ошол катары иммунитеттин дагы төмөн болушуна шарт түзөт андыктан стрессти жоюу керек кантип жоесиз мен билбейм эң жөнөкөй бир сунушту айтып өтөйүн иммунитетти жоюу үчүн кагаз ручка аласыз дагы тынч жерге отуруп эч ким менен байланышпай сизди кыжаалат кыла турган беш алты себепти жазасыз дагы ошонун чечимин дагы кошо ойлонуп жазышыңыз керек жана аны четинен аткара баштайсыз ушул стрессти жое турган маанилүү кеңеш деп ойлойм экинчиси болсо албетте уйкуну жакшылоо керек бул боюнча дагы видео материалдары чыгарганмын аларды көрүп койсоңуз болот буга токтолбойбуз андан ары витамин д жеткиликтүү болуш керек эгерде аны алып турсак керегинче биздин организмибиздеги баардык зат алмашуу процесстери жакшы жүрөт витамин д ны көбүрөөк алыш үчүн күндө көбүрөөк болған аракет кылуу керек анан дагы витамин сны дагы жетиштүү алып турсак өтө жакшы болот бул дагы баардык зат алмашуу процесстерине катышат витамин с ны көп алыш үчүн лимон жеп туруу жетиштүү анан дагы жоон ичегинин микрофлорасы жакшы болуш керек жоон ичегинин микрофлорасын жакшылоо үчүн болсо квашенный капуста жеп турсаңыз болот анан дагы акыркы өтө пайдалуу сунуш бул ә, таза бал таап туруп ошондон дагы ач жеп туруш керек эгерде ошондой кыла турган болсоңуз ашказан он жара гастрит ушундай оорулардын дагы тезирээк жакшы болуп кетишиңизге салым кошуп тамак аш жакшы сиңгенден кийин организм дагы күчтүү болот иммунитет дагы көтөрүлөт ушул беш эң жөнөкөй сунуш баарын атқару жеткиликтүү андыктан аткарууга киришиңиз дагы бир сунушум ар бир ушундай видео материалды көргөндө кагаз ручканы кошо алып олып туруп көргөн жакшы анткени уккан нерсебиздин көбүн унутуп калабыз эгерде белгилеп жазып ала турган болсок күндөлүк аткара турган иштерибиздин катарына ушуларды алып келүү же болбосо ушуларды аткарууну кошуп кое турган болсок сөзсүз түрдө уккан көргөн нерселерибизден ә, пайдалуу ә, видео материалдардан чындап организмізге пайда келтирген болобуз анан дагы жакындарыбыз көрүп туруп биздин аткарып атканыбызды алар дагы сөзсүз түрдө кошулушу мүмкүн